Бисмиллахи рахмани рахим. Урматтуу мекендештер, мен ушул Smart Edge компаниясына келип, менин зрением өтө начар болчу. Мен плюс очки, +3 очки тагып жүрчү элем. Ушул компанияга келип, мына чай, коллаген кошулган чайлар, коллаген кошулган кофе, ушуну ичсеңиз, зренияңызга жакшы болот деген сөздү уктум. Анан ушуну ичип баштадым. Кофесин ичтим жөн мындай эле, конечно. Анан кийин мен мына чайга басым жасадым. Чайды мен бир ай токтотпостон ичтим. Ошол эле мезгилде мен бул продукциянын натуральный экендигини, бул продукциянын оригинал экендигини сезгенден кийин жана GMP деген сертификатты көргөндөн кийин, бул сөзсүз түрдө оригинал болсо, адамга зыяны тийбеш керек, зренияга зыяны тийбеш керек деп, ичип эле койбостон, жана көзгө тамыза турган пипетка менен ошо чайдын калдыгын бир эки капля күндө кечинде эки бир маал, эртең менен бир маал көзүмө тамызып жүрдүм. Бир ай ичтим. Бир айдын негизинде мен өзүмдүн зрениямдын өтө жакшы жакка болгонун байкадым да. Ошо вязание менен заниматься этчү элем, хоббим ошол. Бир күн келип, ошо вязанияны кармап токуп жатсам эле, очкисиз токуп атып турмун. Очким жок экен деп тагынсам, кайра көрбөй калдым. Анан аны алып салсам, кайра көрүп калдым. Ошондон мен жыйынтык чыгардым, бул коллаген точно көзгө сонун жардам бере тургандыгын. Мына 3 жылдан ашкан болсо, ошо 3 жылдан бери мен очки тагынбайм. Очкисиз китеп окуйм, очкисиз телефон менен иштеймин, очкисиз баардык иштерди жасай берем. Аллахыма шүгүр, мага өтө сонун жардам берди бул морской коллаген.